Юсаиттин бирге окуйбуз долбоору бир жылдан бери аталган шаарда өз ишин улантып келген. Башталгыч класстардын мугалимдеринин билим деңгээлин жогорулатып, өркүндөтүү жаатында алгылыктуу иштер жасалган. Ошондой эле башталгыч класстардын окуучуларынын окуу, шаар окуу көндүмдөрүн өркүндөтүү боюнча билимдерин жогорулатып, мугалимдер ата-энелер менен биргеликте тыгыз байланышта иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. And we are seeing progress. We're seeing progress in reading skills for grades 2, 3 and 4. But there's still a lot to do. Биз бир жыл эмгектендик, ушул бир жылдын ичинде жакшынакай жетишкендиктерди көрдүк. Балдардын шаар окуу көндүмдөрүн абдан жакшы өстүрө алдык деп айтабыз, бирок дагы эле муну менен токтоп калбай иштешибиз керек. Reading is the responsibility of parents, teachers and the community at large. Бул жалгыз гана мугалимдердин эмес, окуу көндүмдөрүн өркүндөтүү ата-энелердин жана ошондой эле коомчулуктун дагы жардамы менен ишке ашырылууда турган маселе. Бирге окуйбуз долбоорунун алкагында мугалимдер 72 сааттык курстан өтүшүп, облус боюнча 983 мугалим сертификат алышууда. Өлкөбүздө 2012 жылдан 2020 жылга чейинки Билим берүү министрлиги тарабынан каралган билим берүүнүн сапатын жакшыртып, өнүктүрүү жаатында алгылыктуу иштер жасалып, дал ушундай окуулар өткөрүлүп, билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бөлүнүп жатат, дейт Балыкчы шаардык билим берүү бөлүмүнүн башчысы Нургүл Мамбетова. Окуган мугалимдердин баардыгына ушул бирге окуйбуз долбоорунун директору Барбара Гринвуд өзү келип катышып, ошо биздин мугалимдерге жакшынакай белектерин жана сертификаттарды берип өтүштү. Бул 15 жылдан бери иштеп аткан бирге окуйбуз долбоорунун алкагында биздин мектептерде абдан жакшы иш чаралар өткөрүлдү. Бул иш чаранын максаты балдарды шаар окуганга, окугандан кийин ошол окуган нерсесин айтып бергенге, ата энелер менен, коомчулук менен, мэрия менен бирге иштегенге абдан жакшы өбөлгөлөрдү түздүк деп айтсак болот. Ал эми бирге окуйбуз долбоору аталган шаардагы 6 мектеп менен биргеликте иш алып барган. Бирге окуйбуз долбоорунун алкагында ар кандай семинар тренингдер өткөрүлүп, балдардын талаптагыдай билим алуусуна шарт түзүү максатында мугалимдер көрөнгө топтошкон. Бирге окуйбуз долбоорунун эң жакшы гана жактарын эске алып айтам. Ушул бирге окуйбуз долбоорунун алкагында иштеген максаттуу мектептерде анын ичиндеги баардык программаларды толук өздөштүргөнгө аракет кылдык. Семинар тренингдерди өткөрүлүп атты. Балдарды окутууга, окуусунун өнүгүүсүнө, алардын окуп түшүнүүсүнө жана алардын ушундай ой жүгүртүүлөрүн тереңдөөсүнө багыттаган көп методикалык жардамдарды ала алдык. Эми бирге окуйбуз долбоору өз ишин ушуну менен эле жыйынтыктабастан, мындан ары дагы башталгыч класстын мугалимдеринин билим деңгээлин жогорулатып, өркүндөтүү максатында тажрыйба берүүсүн улантмакчы. Элмира Эсеналиева, Асталбек Саманчиев, Сколь Маалымат кызматы үчүн Балыкчы шаарынан.